Эрке деген түшүнүк бар. Вроде мындай, ну, нормальный эле сөз да. Вроде, ну, эрке, бул менин эрке балам, бул менин эрке кызым деп. Обычно үйдөгү эң кичүүлөрү ошондой эрке болот, эрке уулу же эрке кызы эрке болот. Ну, вроде там ничего плохого нету да. Мисалы, акмак дегенде уже түшүнөсүң да, а акмак бул жаман, демек, акмак болбош керек экен деп дегендей түшүнөсүң. А эрке дегенде, а ничего, нормально так, значит, ну, эрке так эрке деп коесуң да. Бирок бир дагы эрке баланын же эрке кыздын жакшы инсан болуп чоңойгонун мен көргөн эмесмин да. Обязательно бир проблема болот да. Эрке баласы ичип алып, анан машина айдап баратып, могу жерин сүзүптүр. Эрке кыз экен, анан кийин ошентип турмушта эмени, кыйынчылыкты көтөрө албай ажырашып кетиптир деп, постоянно ушундай. Бирок биз ошону билип туруп деле балдарды эрке кылып тарбиялай берет экенбиз да. Эрке кылып, уулуңду эрке кылып тарбияладыңбы, кийин ал, сен ошонун эркелигин уже жогото албайсың. Анычы, аны адам кылып тарбиялаш өтө кыйын болот да. Ичет, кумар ойнойт, башка болот, мас болуп машина айдайт, дагы эмне болот, толгон токой проблемадан сенин башың чыкпайт. Кызың эрке болгон болсо, барган жеринде батышы кыйын, кайнененин сөзүн көтөрө албайт, башка болот, күйөөсүнүн көңүлүн таба албайт, башка болот, каприз маприз, бүт ушундай проблема. Ошол адашкан бир түшүнүк бар биздечи. Могу кыз бала дейт, бул конок дейт, бул азыр үйүндө эркелеп алсын, анан кайненесинин үйүнө барганда үйрөнүп алат дейт. Бул эң чоң адашуу. Сенин кызыңды, эрке кызыңды алып, ошону тарбиялап, анан адам кылам деген кайнене ал жокко эсе. Кайненеге мындай даяр, тарбиялуу, адептүү, сарамжал, мээримдүү, мындай жакшынакай келин керек. Сен эркетай, мындай чалчаңдаган кызыңдын кереги жок агачы. Ошон үчүн балдарыңарды, кыздарыңарды эрке кылып чоңойтпогула. Бул деген сөз эртеден кечке эле акшыңдап кыйкыр деген эмес, жок. Мээрим төк, жакшы бак, тамагын бер, бирок эркелетпей, мындай чалчактатпаган. Туура эмес нерсе, сен туура эмес кылып атасың, муну мындай кылыш керек деп үйрөтүп, туура тарбия бергиле. Эрке кылдың, сен балага калдың уже, сага ал өмүр бою проблема болот.